құрматты келгендер. Енеме жанағы елге барғанда дайыма менде туғандарым бар да, айлға барып жолығып қалғанда ана көп сұрау берсе, садық, мұны айт, бұға жауап бер, мұны айтшы деп сұрайды да, анан мен аларға бірінші сұрау аламын. Емі қандай айтайын сіздерге? Сіздерге жаққан сөзді айтайын ба, же шындықты айтайын ба деп сұрау. Шын үшін сіздерден де сұрау атам, сіздерге жаққан сөзді айтайын ба, же шындық сөзді айтайын ба? Рахмат. Анда чындыгын айтсак, биз өзүбүздүн колубуздан келген дагы, азыр менин сөзүм сиздерге бир аз түшүнүксүз да болушу мүмкүн, бирок эми бул жерде Талас элинин каймактары отуру деп сүйлөп атам мен. Бир аз түшүнүксүз да болуп калышы мүмкүн мен айтып аткан сөзүм анча-мынча. Себеп дегенде биз өзүбүздүн коомду өстүрүш үчүн бир маанилүү нерселерге көңүл бурушубуз керек. Мисалы мамлекетти өстүрөбүз деп жатабыз. Бул менин сөзүм. Менин коллегам Алмамбет Насырканчыга түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн. Анткени мен партиянын политикасы жөнүндө сүйлөйм да. Негизги сөз сүйлөгүм келип атат. Эл үстүн алдына киргенде. Биз мамлекетти өстүрөбүз дейбиз. Мамлекетти өстүргөндүн эң биринчиси сот реформасынан башталыш керек. Сот реформа, сот көз каранды болгон, сот болгон мамлекет ал жаратылып өсө албайт. Эч убакта. Ошон үчүн биздин парламентте жарымыздан көбү бизнесмендер отурат. Өзлөрүнүн бизнеси сактар үчүн отурат байкуштар алар. Анткени эч кимге ишенбейт. Өзү гана депутат болуп барса ошол бизнесин сактайт деп. Мына көрдүңүздөрбү? Кээ бир өсүштө ушундай моменттер бар да, биз оңдоп алсак көзө турган. Эми ошол эле ойду мына айыл чарбасы жөнүндө сүйлөп ошого алып келсек, деги эле коомдун өсүшүнө алып келсек, биздин дагы бир кыйын биздин колубуздан келе турган нерсени айталычы эми. Өкмөттөн эмес, биздин колубуздан келе турган нерсе. Мисалы бизди кендирди кескен бир нерсе дагы ачуу чындык. Бул көп балалуулук туугандар. Советтер союзунун убагында көп балалуу болгон жакшы болчу. Өкмөт бакчу, өкмөт мектепке апарчу, өкмөт дарылачу, өкмөт кийиндирчү, анан өкмөт окутчу. Азыр ал өкмөт жок. Бирок биз баягы эле нерсе менен келатабыз. Күбү менен. Эми өзүңөр ойлоп көргүлө. Талас областында эле мектептерди бүтүрүш үчүн биз губернатор менен отуруп санасак 1,5 миллиард сом керек экен. Мына азыркы эле долгостройлорду бүтүрүш үчүн. Эгер мектеп бүтпөгөн мектептерди 100 миллиондон санасак. Мейли 700 миллион, миллиардга жакын. Бул акча бар деп ойлойсузбу? Талас 4% республиканын. Эгер Талас кыра 700 миллион керек болсо, 1 миллиард. Эсептеп койгула бүткүл Кыргызстанга. Кыргызстан бир эле Талас областынан турбайт да. 4% эле Кыргызстанга 1 миллиардка жакын сом керек болсо, канча миллиард сом керек Кыргызстан үчүн? Ал акча барбы? Жок. Аны силер да билесиңер, мен да билебиз. Болгону биз бирден бирибизди алдап көзүмдү болуп басып кетебиз да ар нерсени сүйлөп. Анан негизи ошо биз билим бере албай, татыктуу тарбия бере албай өстүргөн жаштарыбыздын баары кайка кетип атат 18ке толгондон кийин? Чет өлкөгө кетип атат. Алар барып кимдин экономикасын көтөрүп атат? Кыргызстандынбы? Эмне кылып атабыз биз? Демек ошондой ойду дагы сакташ керек да, интеллигенция. Мына айыл интеллигенция деген нерселер. Көп балалуу кеп эмес, кеп татыктуу тарбия бере турган, алың жете турган үй бүлөнү пландаш керек. Ошол негизи го дейм. 1-2 бала болсо дагы, бирок татыктуу билим бере турган болсок, алар деген билимдүү жаштар деген кандай зор жумуштарды аткарып Кыргызстанга пайда алып келе алат? Бул өзүбүздүн колубуздан келе турган эле нерсе. Жок, биз Кудай берет дейбиз да. Кудай берет дейбиз. Эми Кудайдын деле көп жумушу көп чыгар да, ошо биз деле карап отурат дейсиңер Талас областы. Башка жерде жумуштары бар чыгар анын үчүн. Унтуп калып атат кээде, бербей. Туурабы? Көрүп атасыңар. Мына дагы бир нерсе. Мен социалдык комитеттин төрагасы болуп 2 жылдай иштедим. Бул жерде дагы айыл жергесиндеги жашоочулардын өкмөткө ишенип отура берүүсү деген психологиялык фактор дагы бар да.
Бир эле нерсени айтайын. Тобо, мен таң калам. Айылдан келгендер барсыңар. Башкасын коюп элечи, башка нерсени коюп эле, бир эле нерсени. Муну сууну дейт. Өкмөт чалып берсин да дейт. Иче турган сууну өзүбүз чыгара албасак, айылга башкасын кой, бидим, оборона, милиция, иче турган суусту дагы өкмө таңулап отурсак, бул эмне деген бул? Магазиндеги сууну ары 50 сомдон сатып алат ал Coca-Cola'ны. Конок келсе. Бирок жылына 100 сомдон чогултат өкмөт. Сууну оңдош үчүн жана насосторду. Ошондо бербейбиз. Конок келсе Боржоми сатып алуусуна коебуз, туурабы? Кока-коланы сатып алабыз. Анан азыр айткыңар келип атам, байлар ичет деп. Байлар ичсе мончалык тонналаган кока-кола ташылмак эмес Талас областьта. Баары деле ичип атабыз. Бирок жылына 100 сом төлөгөндөн аябыз. Керек болсо башкасын коюп, суусун чыгара албаган айыл, ал эмне деген айыл? Анын кандай намысы бар айыл? Жакпайт менин бул сөзүм. Бирок ойлонуп көрсөңөр. Туурабы? Башкасын кой жок дегенде суусун алып жете албаган айыл. Өзүнө суу ташып, суу ичип албаган айыл. Эмне кимдер жашайт аякта? Анткени биз башынан көрүп калганбыз. Өкмөт кылат. Мага тайкем келди мына 40 азыкта жашайт. Депутат болгондо. Мен муну теледордон да айткам, мүмкүн уккан чыгар. Үйгө келиптир. Чапанын көтөрүп, коюн союп. Таласка, Бишкекке. Анан сүйлөшүп атканда айтат. Садык эми бир нерсени айтып коеюн. Мына Амантай деген тайкем 40 жаштан ким тааныбыз, таанып болуш керек. Мына дейт, баарын эми бир нерсени айтып коеюн сага. Айтыңыз. Мына сен налогду көбөйттүңөр жерге дейт. Канча төлөп атасыз? Жылына 800 сом төлөйм. Мына уулуңуз канча төлөйт? Бул да 800 сом төлөйт. Көп. Чүргүрө деди. А мен тайкем айтып атам, тайке. Могу койду канчага сатып алдыңыз? Чоң кой экен го. Эмжегин депутат болот саны, чоңун алдым да дейт. Чепкен алып истедим. Калпак алып истедим. Ошонун баарына 8000 кетти го. Ой, мен айылга деле барып кирип котулам го. Сиз эмне буга алып келдиңиз бе кабы? Таксиге бензин төлөп десем, эми сен депутат болот. Ой, мен айылга деле кирип коймокмун. Ой, сиз өкмөткө төлөй турган 10 жылдык 8000 сомду алып келип, мына кетесиң жарым саат дейм. Ушуну эмне керек бар? Конок келсе койсоңуз. Мамлекетке төлөргө киргенде жок. Албайт. Көп алып атат. Митингке чыгабыз. Ушу кантип болсун? Ошол мамлекет билим берип атат. Ошол мамлекет саламат сактап атат. Ошол мамлекет укукту коргоп атат. Ошол мамлекет тиги чек араны коргоп атат. Ошол мамлекет баарын кылып атат. Жок, конок келсе койсоңго даярбыз, бирок мамлекетке бир жылда 800 сом көптүк кылып кетип атпайбы? Же буда калп. Карасаңар биз кандай мамлекетте жашап атабыз? Кыргызстандан өткөн бейиш жок берде. Чын бейиш жок, башка мамлекетти көргүлө. Бул мисалы өзүңөр ойлоп көргүлө. Биз өзүбүздөн башташыбыз керек. Биз дагы бир нерсе, оюмдагы нерсени айтып коеюн. Урматтуу туугандар, мамлекеттин саламаттык сактоону көтөрөбүз десек, биз өзүбүздүн жашообузду узартып, ден соолукта жашайбыз десек, жылуу туалетке киргиле. Жылуу берде барбы саламаттык сактоо? Мына ушуну агитация кылыш керек элге. Кышында, кычыраган кышында биздин балдарыбыз, кичинекей балдарыбыз чыгып алып, көчөгө чыгып алып отуруп келгенде канча орун алып атат билесиздерби? Ошонун баары келип турган өкмөткө түшүп атат мойнуна. Ал оңой эле. Ошо бир койдун баасы эле. Коммунитас деген. Ушуну интеллигенциялар айтсаңар ушунучу, анда биздин мамлекеттин, элдин ден соолугун бир топ деңгээлге көтөрө турган көтөрө турат. Бул өтө күлкүлүү угулат силерге. Бирок өтө зарыл нерсе. Өтө зарыл нерсе ушул. Айыл чарбасында чыгармачылык аз. Чыгармачылык аз десе эми дыйкандардын баары тиги рес кинористтер болуп кетти деген ой эмес бул. Айыл чарбасында биз жанагы иштетүүдө чыгармачылык аз. Силер билесиздер, мен бир кызык нерсени айтайын. Мен Швейцарияда болуп келдим. Көп жолу болдум Швейцарияда. Швейцариядагы эң жакшы сырлар Швейцариянын. Кадимки эле казанга бышырылат. Казанга, от жаккан казанга. Чүнү кереги жок мындай заводдун. Заводдун кереги жок бизге, мына толук жоопкерчилик менен айтам силерге. Заводдун кереги жок. Ошентип эле бышырышат Швейцариялыктар.
Көрдүңөр бү? А биз өндүрүп атабыз. Аны иштетпей, чиритип атабыз, толтура өндүрөбүз, анан көрүшүнчө толтура өндүрүчү, кыска өндүрүш керек да. Мына өкмөткө дагы айтар элем. Азыр дүйнө жүзүндө абдан алдыга өстү технология. Ал биз бир гана технология жагын алып жүрөбүз, жаңы телефон алабыз, анан жаңы машина сатып алып атабыз да, жаңы маркадагы. Бирок айыл чарбада да чыгармачылыктар барбы? Мисалы Израиль мурунко окшоп жерге экпей калды алар. Алар деген көтөрүп алып, жерден көтөрүп алып туруп. Көрдү аны иштеткен да оңой экен басып жүрүп. Ошо жана клубникаларын, тигуларын төрт эсе көп түшүм алып атат. Жөн эле капельный орошение менен суугат. Ошондой нерсеге бир нерсе түзүш керек урматтуу өкмөт бул жакка. Ошондой алдыңкы мындай эме менен ойлогон бир группа түзүш керек да. Ошолор СМИ аркылуу элге таратылыш керек. Кантип жаңыча формага өтүш керек айыл чарба. Баягы эле биз гектарлап жерди айдап коюп жата бербей. Жаңы формада өтөлү. Ошондо биз алдыда болобуз. Ошондо биринчи жеңиштерге жетебиз. Биз деген консервация дегенди башташыбыз керек. Биригесте мына Шоро деген азыр белгилүү фирма бар. Дүйнө жүзүнө белгилүү болуп калган. Эгенберди баштаган билесиңер Эгенберди. Ошол жаңы баштаганда менин байкемдин досу болчу Эркинбек Байкен Роман. Ошол Эркин Байкен аны шылдыңдап көчү, жарма берген. Жарма деп аташчу. Азыр деген ал кишем өтүп кетти, анын фирманын башчысына барып саламдашкан кочуретке туруп кирип